Апа деген телефон кимдикине келип аткан болсо, ал инсан эң бактылуу. Себеби бир мезгил келет, ошол звонок келбей калат. Ар бир тилегим. Ата деген звонок, ата деген жазуу менен звонок келет. Буну ганимат билиш керек. Бир мезгил келет, кана ата чалса экен, кана эне, ошол апа деген звонок келсе экен. Инсан зар болот, сагынат, кусаа болот. Аттең, ошол мезгилинде бир дагы звоногун пропущенный кылбай алып турсам болот экен деген мезгил келет ар бир инсандын үстүнө. Аны азыр ата энеси өтүп кеткендер абдан жакшы сезип отурат. Курман канткенде ак сүтүң.